Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Фуркаттын Алиханов көчөсүнөн сатыла турган 5 соток жер жөнүндө информация бермекчимин. Ушул жер сатыкка чыгып аткан кези пустой, тегиз. Жолдор асфальт, свет бар. Мына жагы природа өзүнчө эле. Суу да келип калган дейт, беш кошкон эл, үйлөр толтура. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Бул жер барыңыздарга эле жакса керек. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Эми жүрүңүздөр, сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Лайктан басып коюңуздар. Баасын экранга сразу эле жазып койдум, чтобы сиздерге ыңгайлуу болсун депчи. Сиздер дагы лайктан басып, колдоп туруңуздар. Сиздерге ушунчалык үй жерлерди, квартираларды тартып чыгарып берип турганга аракет кылабыз. Мына ушул жер, достор, көрдүңүздөрбү, тегиз, сонун экен, а? Мен турган жер, туугандар, бул Фуркаттагы Алиханов көчөсү. Бул көчөнү уже баарыңыздар билип калдыңыздар. Мына жак Ош Алай трассасы болуп калат. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Фуркат круговойдон Мады тарапка 500 метр жүрөсүздөр. Жүрдүңүздөрбү? Бул жак Ош Алай трассасы, а? Эми оң жакты караңыздар. Алиханов көчөсүн көрдүңүздөр, а? Демек, Алиханов көчөсүнө киресиздер, асфальт көчө. Түп түз жогору тарапка чыгып барсаңыздар, сатылуучу 5 соток жерибиз жайгашкан. Түп түз киресиздер, достор. Жерге чейин асфальт экен. Сатылуучу жерге чейинчи. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө жерге дагы келип калдым. Мына асфальт көчө менен эле түз жүрүп келесиздер. Мына байкаңыздар. Асфальт көчөнүн эле мына сол тарабында сатыла турган жерибиз жайгашкан. 5 соток, мына жолдор асфальт, а? Мына ол жер. Граница азыр мына как раз казылыптыр. Бул жака, о, кошунанын фундаменти турат го. Мына жерде көчө бою 20 метр, ичкериге 25 метр. Ушул 5 соток сатыкка чыгып аткан кези, достор. Жолдор асфальт, вызылдаган бойдон келе бересиздер. Чаңбайт экен. Азыр машина менен кирдик биз дагы. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баары тарапка жибериңиздер. Негизинен жакшы жер экен. Пустой, тегиз, жап-жакшынакай. Лайктан басыңыздар, колдоо иретинде. Дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Жер издегендер азыр ошончо. Жер алган адам утулбайт азырчы. Жер алган адам утулбайт, достор. Мына граница, мына кошунанын сарайы турабы, ушул жерден мына башталат. Бул жака чейин 20 метр и ичкериге 25 метр. А? Ушул жер, достор. Лайктан басып, тууган, урук, дос, жар баардык тарапка жиберип коюңуздар. Жер издегендер азыр ошончо. Байкаңыздарчы. Сонун болуп турабы? Ушул жер. Акчаңыздар болсо, жер алыңыздар. Пустой экен, каалагандай фундаменттерди куюп, үй салып, каалагандай отурукташасыздар. Баасы экранда жазылып турат. Ээсинин номери дагы экранда жазылып турат. Баарыңыздарга мен ийгилик каалайм, аракетти кылыңыздар. Негизинен жакшы жер экен. Байкаңыздарчы. Сонун болуп турабы? Суу дагы бар экен, жолдор асфальт экен, свет бар экен. А мындай беш кошкон эл, ар ким ар жактан көчүп келип, ушундай бир отурукташып жашап жаткан кези.